Үрөй учурган окуя 18 март күнү Жалал-Абад областынын Токтогул райондук аймактык ооруканасында болгон. Анда 33 жаштагы Акылай Мырзабекова төрөт үйүнө келип дарыгерлердин шалаакылыгынан 9 ай көтөргөн чүрпөсүнөн айрылып кала жаздаган. Боюндагы мыркайдын салмагы чоң болгондуктан кош бойлуу келин өзү көз жаралбай койгон. Бирок акушер-гинекологтор аны өзүң төрөйсүң деп туруп алышкан. Ал тургай дарыгерлер ымыркайдын жүрөгүнүн соккунун атайын аппараттан уга алышпай коюп, ымыркай эненин ичинен чарчап калган деп бүтүм чыгарып коюшкан. Хирург был, брюн, апкельди, ты врач, а ношу, а чип ты матка да начи паланы, почисти, а малпчал дешти, да, бала өлді депч, ошо баланы өзүнчө бөлүп алчып, ошол жактан, а энезин сактап калалы дешти, ошо айткан, анан ага чейин жашына кайле кыймылда өлө, сонун эле болот экен, а эмне болду эле жүрөгү сокпой калды билбейм, бирок булар УЗИ да чакырышкан жок да, мен ошо мен кийин угаттым да. Мен да туугандарым ортодон тиги баланы бизге кесип алып чыгып бербегиле, бизге деген бүтүн алып чыгып бергиле, биз аны кантип алып барып көмөбүз дегендей кылыштыр да. Анан мен да билбейм да ошо кийин баарын угуп атам. Төрөтканага эртең менен саат 8:00 барган Акылайды кечки 7:00 гана операцияга киргизишкен. Чүрпөсү 4,5 килограмм салмак менен төрөлүп, баланын башы жарылган абалда болгон. Дем жетпей чарчап калды деген ымыркайды медайымдар жууп жатканда гана тирүү экенин байкап калышкан. Өлбөй эле тирүү экен деп ошо кайынсиңдим, анан өзүм стренкам кирсе гинеколог ушундай столдун үстүндө баланы алып карап отуруп тур деди да. Ошо бала силерге ким айтты өлдү деп. Мен чыгып силерге айттымбы деп ошентип айткан экен гинеколог чыгарач. Кийин ошо операционныйдан которулгандан кийин анан билдим, что туугандарыма сурадым, эмне болду бала, өлдү же тирүүсүн айтпайсыңар дедим да, же тирүү деп баарыбир жүрөгүмдө сезип атты да бала тирүү деп болуп. Ошол напротив мен жаткан палатанын напротив бул бала жатыптыр. Карачыптыр бирдемеде кислород менен анан зонд менен экен. Ал жактан ошо 7-чи күн дегенде бул жака мен менен келдик. Ымыркайдын башын Токтогулдагы дарыгерлер тигишкен. Ал жакта бир жума жаткандан кийин ден соолугу жакшырбагандыктан Бишкек шаарындагы эне жана баланы коргоо борборуна алып келүүгө туура келген. Керектүү шартты райондук бейтапкананын жетекчилиги түзүп бериши керек болчу. Бирок жабыркагандар борборго жетүү үчүн өздөрүнүн каражатына жеке реанимобиль жалдашкан. Келгенде ымыркайдын абалы оор болгондуктан дароо эле Бишкектеги эне жана баланы коргоо борборунун жандандыруу бөлүмүнө жаткырылган. Зонд менен сосательный рефлекстер жок болчу. Жанагы судорожный готовность болуп, судорогинин уколдорун алган үчүн кичине угнетение менгерилген, неврологический обследование өткөндө, УЗИ, рентген өткөндө невропатолог, нейрохирургтар барды көрүштү, биз болгон лечениены бердик. Азыр уже ал ранасы жакшы болуп, уже шовтору снимать этилип атат. Бала эмчеге мингенде кыйналбасын деп кичине азыр башкача жол менен энеси саап туруп берип атат да, бутылка менен берип атабыз. Маалыматтар боюнча төрөттө кабыл алган дарыгерлер атайын медициналык жабдык менен түйүлдүктү тартып чыгарууга 4 жыл аракет кылган экен. Ошол маалда баланын башынын териси сыйрылып кеткен дешет. Бул окуяга тиешелүү делген дарыгерлер иштен четтетилген эмес, алар дагы деле төрөттөрдү кабыл алышууда. Бул боюнча саламаттыкты сактоо министрлиги атайын комиссия түзүп кызматтык иликтөө башталганын билдирди. Бул вакуумду дагы сертифицированный дарыгер бары коюшпайт, сертифицированный колунан келген. Анан кийин дарыгер опыттуу, квалификациясы жогору дарыгер экен, кечээки студент эмес, ошол колунан келиш үчүн ошондой шипсик койгон аракет болуптур. Бирок недооценка деп койсок болот, төрөт жагынан акыбалын жакшы эметпей, недооценка за внутритробным состоянием деп коебуз. Может быть и төрөт жагынан эметип запоздалое решение к операции кесарево, кеч эми өзүнүн эмесин эметти да, кеч операция жолу менен алынып калды и ошол себептен бала кыйналып калды. Ымыркайдын атасы бул окуя боюнча тиешелүү тараптарга арыз менен кайрылган. Буга тиешелүү дарыгерлер мыйзам алдында жооп берүүсүн талап кылууда. Токтогулда төрөт үйүндө жабыркаган баланын ден соолугу учурда жакшы. Дарыгерлер аны 3 күндөн кийин үйүнө чыгарууну пландап жатышат. Рахат Жаныбекова, Урмет Мамбеталиев, НТС.